Келе башталды, келе бияка, туугандар. Ушундай зрительдер болуп турат биякта. Зрительдер о качан болуп кетти. Мына ушул оттун кичүүсү соода болду. 140 миңге сатылды, туугандар. Чашын билген жокмун. 140 миңге сатылды. Улагы күчтүү болот экен бул. Үстүнө сразу 10 миң берди. Мен илешпей калдым ушу менен. Өзү чакан экен, бирок ушу сөлөкөтүнө жараша жерге ушундай жарап берет деп, чоң жыйындарга жараган ат деп ишеничтүү колдордон. Ооба, бир такап коюңуз, ана башын өрөн тыгып терашып берип койгула десинчи. Жашы канча эле экен, Самеке? Канча асый керек? Үч асый керек. Үч асый. Жанар бар жогу келишкен, чакан ат экен. Сорлар дагы келишкен. Канча, 150нүн үстүнө канча кетти дагы, Самеке? 153 миң болду, 13 миң пайдасына чыкты. 140 миң, 140 миң үстүнө өзүм ат салайын дедим эле, бою калды. Эч ким кармабай ат салайын деп аттым эле. Кармап берди, майли эми. Азыркы ат сатылды, туугандар. 155 миңге. Сразу сатылып кетти. Көп турган жок, ош аралап кетти текшергенге. 155 миң, 15 миң пайдасына. Алло. Ака, канча болду, ака? Кара керат канча болду, ака? 86 миң этке. 86 миң болду. Ажаба, ажаба, бери уруңуз, ажаба. Чагылат экен, ушу 155 болдубу? Чагылат өзүнүн аттарынын арасында кичинекей эле болуп турат мына. Жакан уругунан Кандай, ажаба, ат кандай? Жакшыбы? Жак, пайдасын көрүп алың, аба. Жакшы пайдаланып алың, аба. 200 эле бересиңер, көптүн кереги жок, болду. Канча алды ушуну? Ака, кашка ат канча экен, кашка ат? Бери басырыңыз, бери басырыңыз кана. Мындараак басырыңыз, ака, күңдө мындай чырайын көрөлүчү. Канча, ака, кашка ат? 150 эле, э? Жашысы, жаш, ака? Жаш жаңы. Жаңасы. А, жакшы. Жаш жаңасы 150 миң. Миңги. Канча берди, ака? Базар канча берди? Бер эле бер, бер, бер таша ет деп атат го, туугандар, эй. Келе көрүп атасыңарбы, ушу жыйында мына келе болду жерде. Ушу келеде бир кичинекей эле аты болуп атат. 125 миңге берилбей атат азыр. 125 миңге берилбей атат. Кана, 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 шептер, шептер. Ака, ошол жерге басып туруп тартып алайынчы, кана. Ушу ат, ушу ат, мына, мына, мына. Ушул ат. Ушул боз ат. Кел, оякта киши болуп атат. 125 миң болдубу же кошулдубу? Бүттү шода. Канча болду? Көк ат канча болду? 125 болуп тур. А, 130 миң болуп тур. Жашын билбей калдым. Кулагына карайын деген. 130 миң болуп тур, туугандар. Кичинекей чакан ат экен. Тааныш билишчиликтер, тууган урук болуп берилди. Тууган урук жок, дос жар болуп берилди. Кулагы аша көк. Башкага болсо бербейт элек, сага беребиз деп. 150 миң кеми бар. Нары бери басыра басабы, кана бассынчы. Во, жүрөт экен, зор экен. Керек болсо дарыл жүрөт экен. 130 миң кеми бар, а? Телефон номер 0 774. 774 менен 72 менен эме 3 менен экен. О, эме, тур туруңа, башынан повторный. 0 773. 773. 62. 62. 00. 00. 85. 85. Сузак району Жергетал айылында ушундай көк өспүрүм пышты болду бул, а? Пышты, баасы канча? Жакында жабыштырып сурай турган кылып. 150 кеми бар. 150 кеми барбы? 130 эмес, э? 40 кеми бар. 140 кеми бар мына. Жакын элеби? Мына кылат, балбан, мына кылат, балбан. Балбан. Э, балбан. Кара кат оозун битте какча, кана эмне кылат экен, көрөлүчү. Как оозун каттуу. А, мына көрдүңөрбү? Гамашта бир жака карап жүрүп берген жок. Значит, нормально. Бери как, бери как, мага карап, как, как. Мына. Бар эле жайында. Жайында экен, а? Ата деги күчтүү. Билбейм. Ата тегин билбейбиз ушу. Турушун алганбыз, турушун сатабыз, короче, анда гарантия парантия бербейбиз. Себеби эртең адам өлүп калышы мүмкүн, ат эмес, чын экен. Ат эмес, адам өлүп. Эч ким эчтеке гарантия бербейт. Келгендер радио кимге келгин, Акшарыдан ким келсе, радио кимге кеткен. Акшарыдан ким келген болсо, радио кимге. Рекламанын күчтүү болуп атат, туугандар. Рекламанын жиниси болуп атат. Беш бешке жатат экен деп. Жатсынчы, азыр көрөлүчү кана. Карат, бастырып койчу, Карат. А жаныбар, а жаныбар, а. Көт менен түртүп алып барып нықтап тастайт экен да. Мощный үйрөтүлгөн экен да жаныбар, а? Э, Карат, бастырып койчу, кайра эле келип алып. Э, Карат, бастырып койчу. Тартып алайлы биз. В общем, зор экен. Ошо беш бешке жаткан аттын номери мына, кызыккандар болсо, 200 000 кем бар ошо ат. Номерин мен чытайм, туугандар. 0550 35 37 37, 0550 35 37 37ге чалсаңар, ушу турган аттын номерин чытайм мен. Жатка билбейм номерин, карап айтып берем. Кет, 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 кет. Э, палбан, ийилбей кое бер, жана чачып койчу. Эңилген урчу, эңилген ур. Эңилбей кое бер сен. Карап туруп. Секин, секин. Уруп кетти, болду. О, бакалашкалар. Тур, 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 тур. Так, так. Так. Так, ат тыпырсады. Тур, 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 тур. Азыр ат чогулсун азыр. Нары түртүп койгон болду. Ошол эле керек. Кач тур, балам. Көк атты алып тур, а, молодец. Мынтип топтолбой атат да. Ого. Эй, я молодец. Эле жакын экен да булар. Кене, урду, урду жок, секин чогулсунча гана. Ha? Ha, ha. Секин, секин түртүп кой. Колбан, катуу, катуу барба, секин түрт. Туура, секин. Секин түрт. Салчы секин. Жалына бар, түртөр. Аха. А, шумалды. Секин. Түздөп туруп каккын. Бир ат чогулбай атат да, түртө турган болуп. Я, озум. Я, укам, озум түздөтүң да. Жерде атты. Өлдүк го, мен аттар тосуп калдым. Эй! Кана, эй, жерде ат, жерде ат, озум түздөп, как түздөп туруп. Нары бастырып тур, нары бастырып тур, эми шумала келип калбай курап. Кайра. Түздөп, түздөп как. Түздөп кал, түздөп. Ай! Ай! Келтире бербей атат бала. Бир түрдө турган ат папал болду да бир. Эртең улакта көрөбүз эми, кудай кааласа. Эртең Кызылордого. Ha, жаныбар. Мына кара аттын номерин берем, эгер кызыккандар болсо, ушу кара аттын. Ушу кара аттын номерин берем мен. Эй, бияка. Эй, укам, сал. Тарт, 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 тарт. Тартып. Аха. Сен калып көчөгө тутап сыйдайсың, тартасың. Ооба, жан турган атты түртчү. Ооба. Түртчү, жан турган атты эле түртүп көрчү, эки үч атты түртүп көрчү, эмне кылат экен. Ушундай, туугандар, базар түгөдү уже. Эми кино башталды, кино башталды биякта ушундай. Товарищи зрители, биякта. Ушундай болуп турат. Карак, туруп турайын. Мен алдыма келе бере, чочогун кесип таштайм азыр. Жүздөр тосуп калтасың. Сегиз, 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 сегиз. Ошо жерде тургузмакчы, эңил алмакчы ошону. Кичине болот. Маркайда кучун болгондон бир тартып койсом. Болду, ака, болду. Мындай интервью алып. Туугандар, биякта келе болду. Ушул жерде келе болду азыр. Келе дагы жөнөкөй келе эмес, күчтүү келе болду, туугандар. Тадыр келе болду. Чоң көк атка базардын эң алдыңкы көк аты болду, туугандар. Бара болду го мына. 195 000 болду, туугандар. 195 000 болду. Көк атты бастырып койбойсузбу, ака? Бир бастырып койбойсузбу көк атты, көрүп алайлы. 195 000 болду. Жашы канча эле? Ажаба, жашы канча экен бунун? Жаңасы. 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 Коюп турайын ошо. Ушул ат сатылды, туугандар, ушу жаңасы. Бою бир 1,67 дейди чамада. 1,70ке кичине элешпей калат. Өспүрүмө, туугандар, жана биринчи бөлүктү тартып эле дагы тартып коеюн, туугандар. Пышты, көк пышты баскан турган жайында. Пулу 100 канча эле? 40 беле? 140 000 бастыңдар, бастырып коюңузчу. 150 деген бар. 140. 150 дедик эле, кайра 140 дедик, кайра. Түшүрүп беребиз, Кудай кааласа. Жал анда эле магазин эмес, содалашабыз. Теле пул номерди айтыңызчы, бул номерди. 73 менен. 73 менен. 62. 62. 00 85. 00 85. Созак району Жергет-Ала айылына барып, ушу көк пүштүнү көрө бересиңер, туугандар. Буту колу бар таза, жайында. Анча мынча тебеленип тур азыр базарда.